Дарысы тырышчактык, анан күн сайын багымдаттан кийин соолуктун дарысы тырышчактык. Анан күн сайын багымдаттан кийин сиз пана тилеңиз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эртең менен кеч жалкоолуктан сактагын деп Алладан сурайт эле. Э, Алла, мени сактагын, жалкоолуктан сактагын, алсыздыктан. Алладан сурайлы, аракет кылайлы. Менин энем адамдарга жакшы эле мамиле кылат, бирок кайра энеме адамдар жаман сөздөрдү айтышат. Унутуш үчүн эмне кылуу керек? Унутуш үчүн пайгамбарыбызды эстеш керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кандай адам, пайгамбарыбызга кандай деген жаман сөздөр айтылды. Ошон үчүн жакшылык кылып кое бериш керек. Жамандык кылса, унутуш үчүн булар өздөрүнө кылып атат деп коюңуз. Бул сага талак бергеними унутпа деген талак түшөбү? Бергенимди, ошо ал өткөн чак менен айтып койгон экен. Сага талак береримди унутпагын, а түшпөйт. Буга бере турганымды унутпагын, коркутуп атат келечекте. Ал бере элек, ал бергенимди, талак өткөн чак менен түшөт.